Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Биздин фонд дагы да болсо өз ишин улантууда. Азыркы маалда биз бир канча күн мурда тартып кеткен Гүлзада эжебиздин отчеттук видеосун тартып алдында турабыз. Гүлзада эжебиздин баласы Азирет үчүн болгон 4 күндүн ичинде 63 440 сом чогулду. Берген садакаңыздарды Алла Таала кабыл кылып, акыретте тоодай сооптор менен берген болсун. Азирет инибиз февраль айында дарыгерлердин кол алдынан өтөт, иншалла. Азирет инибизге узун өмүр, чын ден соолук, өмүрүнө береке каалап өтмөкчүбүз. Бул жердеги баардык толук сиздерден чогулган акчанын баардыгын биз Гүлзада эжебиздин, Азиреттин апасына өткөзүп беребиз. Бул сизге баардык ошол кайдыгер карабаган инсандардын атынан сизге чогулуп келди. Рахмат, кыргыз элим, ушу кайдыгер карабай ушул баламдын операциясына жардам бергениңиздер үчүн сиздерден Алла ыраазы болсун. Сиздерди Кудай колдосун. Сиздер бизге жардам берсеңиздер, сиздерди Кудай колдоп, сиздерге Кудай берсин. Ден соолугуңуздар чың болсун, ишиңиздерге ийгилик болсун. Сиздерге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун сиздерге. Сиздердин да ишиңиздерге ийгилик, Кудайым ден соолук берсин, сиздерди дайыма Кудай колдосун.